Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hadâna lihâzâ ve mâ kunna linehtediye levlâ en hadânallâh. Vessalâtu vesselamu ala aşrafil enbiyâi vel murselîn ve ala âlihi ve ashâbihi ve ala men tebi'ahum bi ihsânin ila yevmiddin. Rabbena zidna ilmen nafi'a. Hurmatly okuwçular, biz Muhtasarul Viqoya attуу kitepten sabagыбызды ulantıp жатабыз. Өткөн темабызda Cuma namaz tuurалуу баяндап бүттүк. Бүгүnkү темабыз бул айт намаздары тууралуу болмокчу. Бул темада китептин жазуучусу айт күнү адам баласы эмне кылыш керек, айт намазы кантип окулат жана такбири ташриктин эрежелерин баяндап берет. Құдай Таалам бардығыбызға ушул бүгүн боло турган сабагыбыздан туура түшүнүк берип, ар бир айтылган сөз менен амал кылып, аны башкаларга жеткирүүгө дагы Құдай Таалам күч кудурет, тауфик берген болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Нудиба яумал фитри ай якула ва ястака ва ягтасила ويتطيب ويلبس أحسن ثيابه ويؤدي فطرته ثم يخرج إلى المصلى. Adattagындай бул сүйлөмдү сөзмө-сөз которуп алып, андан кийин сүйлөмдүн ичиндеги маселелерди баяндоого киришели. Ороза айты күнү жеш, мисвак колдонуш, жуунуш, миск себиниш, эң жакшы кийимини кийип, питир садакасын берип, андан кийин айт намаз окула турган оронго баруу мустахаб дейт. Урматтуу окуучулар, китептин жазуучусу бул сүйлөмдө орозо айты намаздан мурунку адептерди баяндаган. Орозо айт намаздан мурун биз кандай амалдарды аткарышыбыз керек? Мына ушуларды бизге баяндап берген. Албетте китептин жазуучусу бул жерде нудиба мустахаб деген сөздү колдонду. Чындыгына келген кезде бул амалдардын кээ бири мустахаб болсо, кээ бири суннат. Бирок китептин жазуучусу жалпылап бардыгын эмне мустахаб деп айтып жатат. Эң биринчи мустахаб кайсыл амал десе, орозо айты күнү bir nese жеш керек. Жеп, анан айт намазына барыш керек. Эгерде мүмкүнчүлүгү болсо, таксан менен курма жегендиги сооптуу болот. Себеби сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам айт намаздан мурун ошол курма жеген деген хадистер бар. 3-өдүү, 5-өдүү, 7-өдүү дегендей таксан менен. Ал эми эгерде курма жок боло турган болсо, анда кандайдыр бир таттуу нерсени жеп, анан айт намазга барыш керек дейт. Бул биринчи мустахабы. Экинчиси мисвак колдонуу. Айт намазга баруудун астында биз эмне кылышыбыз керек экен? Мисвак менен тиштерибизди тазалап, жууп, оозубузда эгер жаман жыттар пайда болгон болсо, аларды кетирип, андан кийин жума намазга баруубуз дагы эмне дейт? Мустахаб амалдардан дейт. Үчүнчү мустахаб амал бул жуунуу дейт. Жуунуш керек. Ар бир айт намазга барган адам үчүн ошол айт намазга баруунун астында жуунуп, тазаланып, таранып дегендей, андан кийин айт намазга баруусу бул сүннөт амалдардан болуп эсептелет. Ошол жуунуу менен ортодо дараты сынбай барып айт намазын окуй турган болсо, иншалла бир сүннөттү тирилтип, бир топ соопко ээ болуп калат. Себеби сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дал мына ушул айт күндөрүндө жуунат эле деген хадистер келген. Мына ушул пайгамбардын жолуна ээрчип, биз да эле жуунуп баруубуз эмне экен? Сүннөт амалдардан. Андан кийингиси айястака деди, мисвак колдонуу, миск колдонуу. Миск колдонушубуз керек. Эгерде үйүбүздө жакшы духилер болсо, мисктер болсо, мына ошол духилерди коюнуп алып,
жакшы жыт менен, жагымдуу жыт менен, жанагы кээде тойлорго барган кезибизде, же кандайдыр бир чогулуштарга барган кезибизде мисктен коюну алып, жасанып, таранып баргандай, мына ошол айыт күнү жалпы момун мусулмандар чогулуп, чекелерин жерге коюп, Кудай Таалага кулчулук кыла турган күндө өзүбүздү Кудайдын кулчулугун аткарууга барганда жасап туруп, жакшынакай жыт менен бара турган болсок, бул да эле чоң сооптуу амалдардын бири болуп эсептелет. Андан кийинки мустахабтардын нелери бири айялбаса ахсана сиябихи, эң жакшы кийимдерини кийүү дейт. Эгерде жаңы кийими бар боло турган болсо, жаңы кийим кийүү. Ал эми эгерде жаңы кийими жок боло турган болсо, мына ошол эски кийимдерини алып, жууп, тазалап, ошону ütүктөп, татынакай болуп, анан мечитке, ошол айт намаз окула турган жерге баруу, бул да эле сооптуу амалдардын бири болуп саналат. Урматтуу окуучулар, ушул жерде бир тактап айта турган, басым жасап айта турган бир сөз бар. Биздин элибизде мурунтадан бир жалган, бир жомок сөздөр тарап элибиздин ортосуна сиңип калган. Ал сөз мына ошол айт күнү болгондо жуунганга болбойт экен, кийим жууганга болбойт экен, андай кылса болбойт экен, мындай кылса болбойт экен деген жалган сөздөр бар. Бул сөздөрдөн биз алыс болушубуз керек. Тескерисинче ошол күнү өзүбүздү дагы жууп, кийимдерибиз дагы жуунган болуп, таза болуп жүрүү бул эң жакшы нерсе болуп эсептелет. Алтынчы нерсе эмне кылабыз? Айюаддия садаката фитрих. Эгер питир садакасын алдын ала бере элек болсок, мына ошол күнү эмне кылабыз? Питир садакасын берип, андан кийин айт намазыга баруубуз жакшы амалдардан болуп эсептелет бул да эле. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн берекелүү, куттуу хадисинде питир садакасын айт намазыга баруудан мурун берүүгө эмне кылган? Буйрган. Айт намазга баруунун астында биринчи питир садакаңарды кедей камбагалдардын, жетим жесирлердин колунда жоктордун колуна берип, анан кийин силер эмне кылгыла? Айт намазыга баргыла деген буйруктары бар. Ошондуктан не кылабыз? Эгер берген болбосок, питир садакасын берип, андан кийин эмне кылабыз? Айт намазыга барабыз. Эми бул китепте келген ошол мустахабтар, 6 мустахаб аталды. Бул жерде дагы айта турган мустахабтары бар. Эгерде мүмкүнчүлүк боло турган болсо, жол басып баруу бул мустахаб амалдардан. Айт күнү улоо менен эмес, унаа менен эмес, жол басып баруу дагы бир мустахаб амалдардын катарына кирет. Анан экинчи дагы бир мустахаб, бир жол менен барып, башка жол менен кайтып келүү дагы мустахаб. Бир жол менен барабыз, мисалга жолдун оң жагы менен мечитке бардыкпы, кайтып келгенде сол жагы менен кайтып келебиз. Мына ошол жолду өзгөртүү тууралуу дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадистеринде келген. Мунун хикматтары жөнүндө бул эмне себептен экени өтө көп немелер бар. Риваяттар бар, эми аларга токтолбойлу. Убакыт келгенде аларды дагы өтөбүз, Кудай буйрса. Андан кийинки милдет амалдардын бири десек, кетип аткан кезде айт намазды көздөй, жана келип аткан кезде көздү сакташыбыз керек. Көздү сактап барып келиш керек. Аллах Таала ыйык Кур'ан-ы Каримде эмне деген? Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Кул лил муъминина ягудду мин абсарихим. О пайгамбар, о Мухаммад, сен ыймандууларга айткын, көздөрүн сакташсын деген. Ошондуктан айт намазга кетип аткан кезде мүмкүнчүлүк болушунча көзүбүздү бөтөн аялдарды кароодон, мүмкүнчүлүк болушунча бөтөн аялдарды кароодон көзүбүздү эмне сакташыбыз керек. Жана олуттуу болуп барып келиш керек, серьезный мындай. Көздү сактабагандык жакшы эмес. Көздү сактабагандыктын жоопкерчилиги өтө көп болот. Ошон үчүн сыртка чыккан кезде дайым эле көздү сакташыбыз керек. Өзгөчө айт күнү дагы эмне кылалы? Ушул нерсеге маани беришибиз керек. Андан кийин жакшы амалдардан айт күнү көп кайрымдуулук иштерди жасаш дагы бул мустахаб болот. Колубуздан келсе, питир садакадан сырткары эмне кылалы? Жетимдерге садака кылалы, жесирлерге садака кылалы, кыскасы колунда жоктордун көңүлүнү, чөккөн көңүлдөрүн көтөрүп, аларды дагы кубанта турган болсок,
бул өтө Кудай Таалага жага турган, Кудай Таала жакшы көрө турган амалдардын бири болуп эсептелет. Жана айт күнү мустахаб жакшы амалдардын бири бул адамдардын бири-бирин куттуктоосу. Такаббалаллах, мисалга, Кудайым бүгүнгү биздин ушунча бир ай туткан орозобузду Кудай Таала эмне кылсын, кабыл кылсын, айт намаздарыбызды кабыл кылсын, айт күнүңүз берекелүү болсун деп, мына ушундай сөздөр менен бири-бирибизди куттуктап койгондугубуз дагы бул да эле жакшы амалдардан болуп эсептелет. Андан кийинки мустахаб сүннөт амалдардын бири бул айт намазыны жанагы площадька чыгып окуу, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, алыс болбосоңуз, мүмкүнчүлүгүңүз бар боло турган болсо, талаага чыгып площадьтарда окуу дагы бул жакшы амалдардан болуп эсептелет. Албетте, кары картаңдар, жаштары улуу адамдарга мечиттерде окуй берсе болот. Бирок тең соолугубуз таза болсо, площадька чыгып алып намазыбызды окусак, бул жакшы сүннөт амалдардан болуп эсептелет. Вала ятанаффалу кабла ас-салати. Айт намазыдан мурун нафыл намаз окубайт. Бул жерде бир канча маселе бар. Бул сүйлөмдө бир канча маселе бар. Биз айт намазыга, мисалга, мечитке бардык. Айт намазы окула элек, бардык. Эми эмне кылышыбыз керек? Намаз окусак болобу, болбойбу? Маселе ошол жөнүндө. Бир канча маселе. Биринчи, намаздан мурун мутлак намаз окубайт. Башкача айтканда, үйүндө дагы, мечитте дагы намаз окууга болбойт. Макрух болот. Эгерде окуса макрух. Айт намаздан мурун үйүңүздө дагы, мечитте дагы намаз окуй албайсыз. Ишрок намазы дейли, окуй албайсыз. Мечитке барган болсоңуз, тахиятул масжид намазыны окуй албайсыз, макрух болот. Экинчи маселе, намазды окуп бүткөндөн кийин, айт намазын окуп бүттүк, эми нафыл окусак болобу, болбойбу десе, бул маселеде не бар? Эки жолу бар. Биринчиси мечитте окуу, экинчиси кайра үйүңүзгө келип окуу. Мечитте окуу макрух болот. Кыскасы, айт күнү мечитке барган кезибизде айт намазыдан мурун да, айт намазыдан кийин да нафыл намаз окуу эмнекен макрух болот. Бирок айт намазын окуп бүткөндөн кийин үйүңүзгө келип нафыл намаз окуу бул жакшы амалдардан болуп эсептелет. 4 рекет окуй турган болсоңуз, бул жакшы, сооптуу, мустахаб амал болуп эсептелет. Анан үчүнчү маселе бул жерде, бул хавас адамдар үчүн. Ошол айт намаздан мурун намаз окубагандык мүмкүн эмес экендиги, бул кимге макрух экендиги. Бул хавас, мындайча айтканда, дар дайым намаз менен жүргөн адамдар үчүн. Ал эми карапайым жалпы эл, калың катмар эл жанагы айт намазына гана же жума намазына гана намазга барып катыша турган адамдар үчүн бул күнү намаз окуусу макрух болбойт деген сөздөрдү аларга айтпашыбыз керек. Тескерисинче аларды тек коюш керек. Ошол күнү канча мүмкүнчүлүгү болушунча намаз окуй беришсин. Алар үчүн макрух эмес, аларга рухсат бериш керек. Бул дайыма намаз окуп жүргөн адамдар үчүн эмнекен? Айт намаздан мурун нафыл намаздарды окуу эмне? Макрух болот дейт. Ва шурита лаха шурутул жумуати вужубан ва адаан иллал хутбата. Айт намазын окуу үчүн жума намаздын вужуби жана адаи шарттары шарт кылынган. Болгону хутба шарт эмес дейт. Урматтуу окуучулар, жума намазында биз эки түр шарт атадык. Бирини шартул вужуб дедик, экинчиси шартул ада деп атадык. Шартул вужуб бул кимге важип болот? Шартул ада бул кандай шарттар табылган кезде биз жума намазды окушубуз керек, окусак болот. Ошол шарттар дал жума намазда дагы шарт. Не болуш керек? Шаарлык болуш керек, ден соолугу чын болуш керек, шаарда окулуш керек деп ушундай шарттарды айттыкпы? Ошол шарттар айт намазда дагы шарт болот. Иллал хутбата. Болгону хутба шарт эмес. Жума намазда хутба шарт болчу. Хутба окубай сиз жума намаз окусаңыз болбойт эле. Бирок айт намазында хутба окуу шарт эмес. Тескерисинче, айт намазында хутба окуу бул сүннөт амалдардан болуп саналат. Ва вактуха мин иртифаи шамси ила завалиха. Айт намазынын убакыты күн көтөрүлгөндөн баштап чак түшкө чейин дейт.
Мындайча айтканда күн найза бою көтөрүлгөндөн баштап чыгып чак түшкө чейин бул айт намазынын немеси болот, убакты болот. Ушул убактын ичинде окулуш керек. Мына ошондуктан акыркы каадага олтуруудан мурун чак түш болсо намаз нафылга айланып калат. Аракет кылыш керек, чак түшкө жеткирбей айт намазыны эмне окуп бүтүш керек дейт. Wa yukabbiru thalathan rafi'an yadayhi ba'da as-sana'i wa fi ar-rak'ati ath-thaniyati ba'da al-qira'ati. Kiteptin жазуучусу Аллах Таала бул кишинин мээримине бөлөсүн минтип айтат. Биринчи рекетте сана окугандан кийин 3 жолу колуну көтөргөн абалда такбир айтат дейт. Ал эми экинчи рекетте Кур'ан окуп бүткөндөн кийин Фатиха менен зам сүрө кылып бүткөндөн кийин колуну көтөргөн абалда 3 жолу такбир айтат дейт. Китептин жазуучусу бул сүйлөмдө кыскасы жанагы кошумча 6 такбирдин орду тууралуу баяндаган. Кайсыл жерде жанагы кошумча 6 такбир айтылыш керек? Кайсы жерде айтылыш керек? Биринчи рекетте эмнеден кийин экен? Санадан кийин. Биринчи рекетте санадан кийин Субханакаллахумма ва бихамдика ва табарака смуканы окуп бүттүкпү? Колду не кылабыз? Колду көтөрүп Аллаху акбар. Кол бош турат. Кайра көтөрөбүз. Кулакка тийгизип Аллаху акбар. Кайра колубуз бош болот. Кайра 3-чү жолу Аллаху акбар деп анан колубузду байлайбыз. Анан имам Кур'ан окуйт, Фатиха зам сүрө кылат, рүкү сажда кылабыз. Экинчи рекетке турдук эми. Экинчи рекетке турган кезде имам Фатиха менен зам сүрөнү эмне кылат? Окуйт. Окугандан кийин эмне кылат? Колду көтөрөбүз. Аллаху акбар. 1. Кол бош турат. Байлабайбыз колду. Кайра колубузду көтөрүп Аллаху акбар. Кайра кол бош турат. 3-чү жолу колду көтөрүп кайра Аллаху акбар. Колубуз бош турат. 4-чү жолу Аллаху акбар дегенде анан рүкүгө ийилебиз. Рүкүгө жыгылабыз. Мына ушинтип такбир айтылат. Ар бир такбирдин ортосунда 3 тасбихтин мөөнөтүнчө турса жакшы болот. Аллаху акбар дедиңизби? Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Же субханаллах, субханаллах, субханаллах. Анан экинчи такбир. Аллах ушундай кылуу жакшы болот. Жана ушул жерде айта турган нерселерден эгерде имамга кечигип келдиңизде, имамга имам рүкү кылган абалында жетишсеңиз, рүкүдө такбир айтасыз. Келсеңиз, имам рүкү кылды, сиз Аллаху акбар дейсиз да, кайра Аллаху акбар деп рүкүгө ийилесиз. Мына ошол биринчи рекеттин калып кеткен такбирлерини сиз жетишпей калдыңыз да, ошону рүкүдө айтып койсоңуз болот. Ал эми эгерде кыямда жетип такбир айткан болбосоңуз, рүкүгө ийилгениңизде такбир айтпайсыз. Кечигип келген адам айтпайт. Түшүндүңүзбү? Айтат деген дагы албетте пикирлер бар. Ал эми эгерде имам такбир айтпай рүкү кылган болсо, рүкүдө такбир айтат. Ал эми эгерде имам унутту, такбирлерди бирини унутту же баарын унутту, айтор рүкүгө кеттиби, рүкүдө такбирлерди айтып коет. Эгерде кыямга кайтса, намаз бузулат деп китептерибизде келген. Кайра кайтпаш керек. Мен такбирди айтпай калпым деп туруп, кайра туруп албаш керек. Ошол рүкүдө айтып коет. Кээ бир китептерде рүкүдө айтпайт деп дагы келген. Жана кээ бир китептерибизде кыямга кайтып, такбир айтып, кайра рүкү кылат деп дагы келген. Бул пикир неде келген? Ушул акыркы пикир Навадир китептерде эмне болгон келген. Кыскасы бул маселеде талаш бар. Эң жакшы версиясы эмне экен? Ошол такбир айтпай рүкүгө кеттикпи? Ошол рүкүдө имам такбир айтып койсо жетиштүү болот. Ва юсалла гадан би узрин. Орозо айт намазын үзүр менен эртеси окуса болот. Орозо айт үзүр болгон кезде, мисалга күн бүркөк болуп, ай көрүнбөй калды, билбедик. Анан түштөн кийин кабар беришти, бүгүн жаңа ай чыгыптыр деп. Шавал айы көрүндү деп. Же аябай катуу боронду, катуу шамал, жамгыр болуп, имам келбей, жамаат чогулбай, биринчи күн эмне болбой калды, окулбай калдыбы? Эртеси эмне кылсак экен? Окусак болот. Болду. Ошол биринчи күн окуй албадыңыз, эртеси окуй аласыз. Болду. Андан кийин окууга укук жок болуп калат. Үзүрсүз кечиктире албайсыз. Себепсиз эле мына бүгүн айталы, орозо айт эле окубадык. Себепсиз эч бир причина жок. Ай көрүнгөн, бардыгы жап-жакшынакай, эч бир кыйынчылык жок дейли.
окуй албадык, эртең окуй албайбыз. Тек гана үзүр менен bir күн кечиктирип окусаң эмне экен болот. 2 күн кечиктире албайсыз. 1 гана күн кечиктиресиз. Wa iza salla al-imamu la yaqdi man fata. Эгерде имам айт намазын окуп бүтсө, имамга жетишпей калган адам анын казасын эмне окубайт дейт. Мисалга мен келдим, имам айт намазын окуп бүтүптүр. Эми болду, мен айт намазын окуй албайм. Ал эми жетишип бирок намазды бузган болсо, жетишти бирок намазын бузуп алды да уюган киши. Анда талаш бар. Абу Юсуфтун рахматулла алейхинин көз карашы боюнча казасын окуса болот деген пикирлер дагы келген. Wal adha kal fitri, lakin nudiba al-imsaku ila ay yusalliya. Курбан айт намазы дагы дал орозо айт намазы сыяктуу болот. Болгону намаз окуганга чейин жебей туруу мустахаб болот. Бул сүйлөмдөн баштап китептин жазуучусу орозо айт намазынын эрежесин бүтүп, Курбан айт намазынын амалдарын баяндоого баштады. Жокоруда аталган жуунуш керек, мисвак колдонуш керек, миск себиниш керек, жакшы кийимдерди кийиш керек деген бул жерде дагы дал ошолордун бардыгы бар. Бирок алардын арасынан жебей, ал орозо айтында жеш керек эле, жеп туруп барыш керек деген Курбан айтта жок. Бул жерде жебей туруп баруу мустахаб болот. Жебей, ишбей, эчтеке Курбан айт намазына барып, келип анан ошол курбандыкты союп, ошол курбандыктын этинин шорпосундан дейли этинин ооз тийүү эмне болот? Бул жакшы амалдардан болот. Бирок эгерде ошого карабастан бир адам Курбан айт намазынан мурун жесе, эмне болот десе, алымдарыбыздын ортосунда кайчы пикир бар. Кээ бир алымдарыбыз айтат макрух эмес дейт, кээ бирлери макрух дейт. Фатва мына ошол макрух эмес экендигине берилген. Жесе деле боло берет, бирок жебей барып келгендиги эмне болот экен? Абдан чоң сооп болот иншалла. Эми бул маселе кайра эле шаарлыктарга тиешелүү, ошол жебей туруу. Ал эми айылдыктар эрте менен жей берсе боло берет. Анткени айылдыктар таң атканда курбандык чалышат да. Айылдыктар үчүн эрте менен курбандык чалып койсо боло берет. А шаарлыктарга эрте менен бамдат намазынын убакыты киргенде курбандык чалуу болбойт. Курбан айт намазын окуп анан чалыныш керек. Wa yukabbiru jahran fit tariq. Жана жолдо жария үнүн чыгарган абалда такбир айтат. Башкача айтканда, орозо айт намазында бул жок эле. Бул жерде келип эмне деп атат? Жолдо кетип аткан кезибизде үнүбүздү чыгарып, эмне такбир айтканча барышыбыз керек. Кантип такбир айтабыз? Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ла илаха иллаллаху валлаху акбар. Аллаху акбар валиллахил хамд. Мына ушул сөздү айтканча баруу бул да эле сооптуу амалдардан болуп эсептелет. Ал эми орозо айтында кандай? Орозо айт тууралуу бул сөз айтылбады. Бул маселе жөнүндө эмне бар экен? Талаш бар. Бирок жыйынтыкта купия айтууда талаш жок. Купия айтып такбир айтканча орозо айтта барсаң дагы сооп амал. Талаш тек гана үндү чыгарып такбир айтууда. Асылында эмес, васфында талаш. Асылы бар. Сен такбир айтып кете берсең, бул сооп, проблема жок. Бирок ошону жария айтсаң кандай болот? Мына Курбан айтта жария айтыш керек. Тегиде жария айтсаң кандай болсо? Абу Ханифанын пикири боюнча жария айтылбайт. Ал эми Абу Ханифа рахматулла алейхинин шакирттеринин көз карашы боюнча, эки имамдын пикири боюнча жария айтылат. Wa yusalla 3 ayyamin bi uzrin aw ghayrihi. Курбан айт намазын үзүр жана үзүрсүз менен үзүрсүз 3 күнгө чейин окуса эмне экен болот. Курбан айт күнү, анын эртеси окусаңыз эмне экен боло берет. Бирок үзүр менен болсо проблема жок. Ал эми эгерде үзүрсүз Курбан айт күнү окубай, эртеси окуйбуз десеңиз, анда макрух болуп калат. ويعلم في خطبته تكبير التشريق والأضحية وثم أحكام الفطر. Жокоруда айттык, айт намаздарында хутба окуу бул сүннөт амалдардан. Айт намазын окуп бүткөндөн кийин кадимкидей ошол 2 хутба окуйт жума намаздагыдай. Мына ошол хутбасында Курбан айт намазынын хутбасында такбири ташрикти үйрөтөт. Такбири ташрик айтууду кайсыл күндөн башталат,
Qancha vaqt namoz o'qish kerak, jana ana kimga aytу mildet emas, uni ошол нерселерди баяндайт. Жана ошондой эле курбандыкты баяндайт. Кимге курбандык чалуу милдет, кандай малдардан союлуш керек, ал малдар кандай кемчиликтерден таза болуш керек, анын этин эмне кылыш керек, кандай кылыш керек, мына ошол нерселерди имам ошол хутбасында үйрөтөт. Wa thamma ahkam al-fitr. Ал эми орозо айттын хутбасында, орозо айт намазын окугандан кийин окула турган хутбада ал жерде эмнени кылат экен? Питир садакасынын өкүмдөрүн үйрөтөт. Питир садакасы кимге милдет болот? Качан милдет болот? Канча милдет болот? Мына ошол нерселерди бүт бардыгын баяндап берет. Wala ijtima'a yawma arafata bil waqifin. Tashabbuhan bil waqifin. Arafa күнү, Arafa тоонда вукуф кылып тургандар сыяктуу чогулуу бул мустахаб эмес дейт. Мисалга ажылыкка барган кишилер Arafa күнү Курбан айттан bir күн мурун Arafa тоона барып, Arafa тоонда вукуф кылышат. Ошол фарз амалды аткарышат. Биз дагы анан бул жакта бир жерде чогулуп алып, ошондой бир тигилерге өзүбүздү салыштырсак, ал бир мустахаб эмес дейт. Кыскасы бул маселеде талаш бар. Кээ бир алымдарыбыз мустахаб эмес, кээ бир алымдарыбыз мустахаб, кээ бир алымдарыбыз макрух, кээ бир алымдарыбыз макрух эмес деп айтор. Ушунда бир топ бул маселеде эмнелер бар, пикирлер бар. Ошол некен эч бир сооп жок. Бул жакка чогулуп алып өзүбүзчө биз өзүбүздү Арафа тоодагылар тиякта вукуф кылды, чогулуп алып, биз дагы бул жакта вукуф кылабыз десек, мындан эч бир сообу жок. Мындай нерседен тескерисинче алыс болушубуз керек. Wa yajibu qawluhu Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. من فجر يوم عرفة عقيب كل فرض أدي بجماعة مستحبة على المقيم بمصر ومقتدية برجل ومسافر مقتد بمقيم إلى عصر العيد. Kiteptin жазуучусу Аллах Таала ал кишини мейримине бөлөсүн минтип айтат. Жергиликтүү кишиге жана эркекке уюган аялга жана мукимге уюган мусапырга ар бир мустахаб жамаат менен окулган фарз намаздын артынан Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху валлаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд деген сөздү айтуу важип болот дейт. Кайсы күнгө чейин? Айт күнүнүн асырына чейин. Айт күнүнүн асырына чейин. Кыскасы бул сүйлөмдө бир канча маселе бар. Биринчи маселе канча жолу айтыш керек ушул такбирди. Намаздан кийин канча жолу айтыш керек? Бир жолу айтуу важип болот. Ашыкча айтсаңыз да сооп боло берет. Бизде адатта 3 жолу айтышат ушул сөздөрдү намаздан кийин. Экинчиси парз намаз деди, парз намаз. Бул жерде парз намаздан максат парз айын намаздын артынан. Ар бир адамга милдет болгон фарздын артынан. Мына ошондуктан витр жана сүннөт жана жаназа намазынын артынан не кылбайт? Такбирлер, бул такбирлер айтылбайт. Ал эми айт намазында айтабыз. Традиционно болуп калган айт намазын окуп бүткөндөн кийин имам салам берди, ушул такбирлерди айтышат. Үчүнчү маселе мустахаб жамаат менен деп айтты. Жамаат эки түр болот. Мустахаб жамаат бар, макрух жамаат бар. Мустахаб жамаат бул эркектердин жамаат. Кадимкидей имамдыкка эркек өтүп ошол жерде жамаат окушат. Андыктан макрух жамаатта такбир айтуу милдет болбойт дейт Абу Ханифа рахматулла алейхи. Макрух жамаат кайсыл десеңиз, аялдардын, тек гана аялдардан түзүлгөн, куралган жамаат. Бир аялды имам коюшат, ушинтип окушат. Ал макрух. Же болсо жылаңачтар бардыгы жылаңач экен дейли. Кандайдыр бир себеп менен каракчылар келип тоноп тартып алды кийимдерин, кыскасы жылаңачтар. Кийимдери жок. Мына ошолор жалгыз намаз убактында жалгыз намаз окуштары керек да. Бирок ошого карасаң булар чогулуп алып туруп бир имамга уюп окуй турган болушса, мына ошону макрух жамаат деп коет. Антибештери керек, күнөө бол. Мына ошондой күнөө болгон жамааттын артынан дагы не кылбайт экен? Айтылбайт. Төртүнчүсү шаардын тургуну болсун деп айтты. Мына ошондуктан айылдагыларга жана мусапырларга такбир ташрик айтуу эмне эмес? Милдет эмес. Мусапырга качан милдет болот? Эгерде жергиликтүү адамдын артынан шаарда имамга уюса, ошондо имамга ээрчүү айтуу милдет болот дейт.
Аялдарга милдет эмес. Алар эркекке дебеди, аялдарга милдет эмес. Аялдарга качан милдет болот? Эгерде эркек имамдын артынан уюп окуса. Уюп окуса, ошондо милдет болот. Бирок булар эркек сыяктуу үнүн чыгарып такбир айтпайт. Булар купия айтышат. Жана акыркы маселе бунун ичиндеги, ушул сүйлөмдүн ичиндеги 8 убакыт намазда гана айтат. Арафа күнү бамдат намазынын артынан башталат, Курбан айт күнү асыр намазында бүтөт. 8 намаз. Бул Абу Ханифа рахматулла алейхинин көз карашы боюнча. Абу Ханифа ушундай шарттарды койгон. Кандай шарттарды коюптур? Дагы бир жолу токтолуп өтөлү. Биринчиси, жамаат менен окулуш керек. Анан ал жамаат мустахаб болуш керек, жергиликтүү болуш керек, шаардын тургуну болуш керек. Анан кайсыл убакытча айтылат дедик? 8 убакыт намазда айтылат дедик. Ушундай шарттар менен айтылыш керек. Ал эми эки имам эмне дейт бул тууралуу? Ва кала ила асри ахири айями ташриqi ва бихи умалу. Эки имамдын көз карашы боюнча, эки имам ташрик жанагы курбандыктын этини сүрсүтө турган күндөрдүн эң акыркы күнүнүн асырына чейин дейт. Башкача айтканда 23 убакыт намазда айтылат дейт. Арафа күнү, Курбан айт күнү, анын эртеси, анан 3-чү күнү не болот? Асыр намазында бүтөт. Мына ушул пикир менен амал кылынат. Тактап айтканда, ушул пикир менен амал кылынат дегенде, бул жерде фатва имам айындардын сөзүнө берген. Жокорудагы Абу Ханифага койгон шарттарда дагы шакирттери кайчы пикирде. Шартта эмне деди? Айылдыктарга милдет эмес, шаарлыктарга милдет деди. Шакирттеринин көз карашы боюнча айылдыктарга да эле милдет. Бул жерде жамаат менен окулса, анан милдет болот деди Абу Ханифа. Айма шакирттеринин көз карашы жалгыз окуса да эле милдет болот. Кыскасы, жалгыз окуйсузбу, жамаат менен окуйсузбу, айылдыксызбы, шаарлыксызбы, ошол күнү сиз фарз намазды окудуңузбу, анын артынан такбир айтуу эмне болот экен? Важип болот дейт. Бул Абу Ханифанын шакирттери мына ушул сөзгө эмне кылынган? Фатва берилген. Вала ядаухул муътамму валау тарака имамуху. Такбирди имам таштаса да имамга уюган киши таштабайт. Жамаат намаз менен окуганыбыздан кийин имам дагы пенде да. Кокус унутуп калган болсо, эмне кылабыз? Имам унутуп калып айтпаса, бир аз күтөбүз. Кана имам айтып айтпайбы? Эгер айтпай унутуп калып туруп кетейин десе, анда биз эмне кылабыз? Такбир айтышыбыз керек болуп калат. Кадимкиде айта беребиз. Имамга уйганбыз, имамды бир карайбыз да эмне кылат? Кайсыл амалды кылат? Эми туруп кетеби же такбир айтабы эсине келип? Эгер туруп кетейин деген аракетти жасап атса, анда такбирди айта беребиз. Мына ушул жерде айт намазы тууралуу тема акырына чыкты. Жараткан Аллахым бардыгыбызды ошол жакшы айт күндөргө жеткирип, ошол күндөрдү жакшы маанавият менен, Кудайга болгон кулчулук менен өткөрүүгө мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.